Кадымдап баскан сайын эмнегедир жар боюна чуркап бара жаткандайбыз. Дегенибиз атып салыптыр, өлтүрүп кетиптир жана башка жүрөк бушун алган окуялар күн санап өтүп барат. Кечээ эле үйлөнүү той өткөзүшүп, бактылуу көзүрмемдерди жашап жаткан жаш үй бүлө бүгүн минтип эки ажырап жок болуп кетет деп ким ойлоп тур? Ал учур бир гана жакшылыктын жарчысы эле. Бирок тагдыр жазмышынан баш ийип, жапжаш кызынан ажырап, күйөө баласына каарын төгүп турган ата эненин муң зарын эч ким айтып түгөтө албаса керек. Каргашалуу окуянын каармандары 2007-жылы очок отун тартышкан. Анан көп узабай бир кыздуу да болушат. Анда чанда үйдө казан аяк кагышып калбаса, бактылуу көзүрмемдер көп жашай турган. Бирок эмнегедир жыл өткөн сайын үйдө очок оту муздай берген. 1,5 жашар кызы да жүрөк оорусунан каза болуп калат. Ошол күндөн тарта жаш үй бүлө бирде ажырашып, бирде жарашып, айтор ара жолдо күн өткөрүшкөн. Анан бул иштин да акыр аягына чыгуу үчүн күйөөсү ушундай арам ой менен СМС жазып, алдап, эл жок тоонун түбүнө алып барып, буту колун кескилеп, мыкаачылык менен өлтүргөн. Эгер аялы жолдо баратып тааныштарына СМС жазбаганда, бул окуянын караны көрүнбөй калат беле, ким билет. Эжесинин өлүмүнө өз көзү менен күбө болгон Бермет буларды айтып берди. Я побежала, единицу положила ей, себе, звоню ей, она плачет. Я говорю, обмани его, как всегда говорю, обмани, не провоцируй. И ты, говорю, знаешь, что он чуть-чуть больноватый. И лучше скажи, я буду с тобой жить, поехали в Байтик, хорошо. Она начала плакать, говорить, но я слышу, что она как бы скрывает, что со мной по телефону разговаривает. Я у нее спрашиваю, ты где, она не может ответить. В конце только сказала, тихо сказала, чумарык, и бросила трубку. Я слышу, что они в машине едут. И то, что она плакала, говорит, он мне руку отрезал, кровь не останавливается. И в то же время она разговаривает с ним. Тима, хорошо, я с тобой буду жить, не убивай меня, пожалуйста, не убивай. Вот, я позвонила маме, получается, хотела сотовый, там родственников взять. Позвонила на работу, к ней обратно живет этой девчонке, с которой вместе работает. Сказала ей, она вот чунгарыки, оказывается, потом я ей обратно звоню, говорю, только эптеп, говорю, жеткиз байтике, апар, алда, деп айтсам, она плачет, хорошо, деп, плачет, я говорю, уже выезжают, там люди уже все выезжают, десем, хорошо, деп, я такси вызвала, до Ахунбаева мира доезжаю, а тяхтан башка таксиге отурдум. Ну, ал таксистер, они же этот район знают. Я сначала спросила, Кашкасу знаете, санаторий знаете? Знаете это, знаете то, десем, да. Вот с ним, получается, приехала. По дороге я у него спрашивала, как бы, может, милиция по дороге, да? Ну, не знаю, они маленькие же села. Может, там просто участковый, там, не знаю. Если милиция, где на машине сразу могут выехать, десем, не знаю, да? И так получилось, надо было быстро ехать. Сами видели, с первого раза мы их нашли, получается. Я думала, у него Мерс деваткам, а то, что БМВ увидели, чушкап барып, сурап келейин дегенде. Передние стекла, получается, затонированы. Передние стучаться этим, никто не отвечает. Вроде бы астында жок. Он думал, может, кому-то мешают, там, не знаю, там. Да. Осмотрелась, ошенцем, задние стекла, боковая дверь, с правой стороны дверьге, кто-то сильно постучал. Улды жакыныраак карасам, я ее рубашку увидела в полоску, в которой она утром уходила на работу. Увидела, таксисту крикнула, что это они. Он в капоте ковырялся, оказывается, чтобы получше, чтобы машина заводилась. Открывает дверь, она лежит вот так, вот тут все в крови, майка вся в крови, вот так, руки все порезаны, в крови вот так лежит. И он над ней сидит вот так, ножом кухонный вот такой. Ручка вот такая, и здесь нож такой, кухонный, большой нож. Но он над ней вот так, в общем, сидел.
Тияктан машинадан түштү да ачканда эшикти мен ага эмне алып атасың деп кыйкырдым, не знаю, кечке кричала, он на меня ответил, поднял голову. В это время она выбежала. Он за ней с ножом, с кухонным. Она побежала, я перед ним вот так стала, и минтип, этот, он мне ножом ойнтип, мама түрттү дагы бияны буйтап чуркап кетип атпайбы. Добегает до нее, она то ли споткнулась, то ли он догнал, в общем, этот, плечичный кармап, она упала, получается, как бы попой в речку. И он ее вот так ножом жиряет, и методата, и этот. У нее сил не было кричать, она были или лаватту, или что, эптеп руками отбивалась. Мен чуркап келип ага жабыштым артынан, получается. Со спины колун кармап этсем, колу жетпей калат да, бычагыч. Тартсам деген минтип тартылып баратып, он мне минтип карап туруп, толкнул, получается. Мен минтип падать этип баратып, за этот ухватилась, успела только за майку. Он ножу менен минтип майкасы артка болуп калды да. Но майка не выдержала, она порвалась. Сзади у него царапины были, когда потом на очной ставке сидели. Ошентип майка порвалась, и кайра ошо напор менен 2-3 раза көрүп калдым, ошо бычак кирип чыкканын көрүп калдым да. Я думала по всему животу у нее этот раны. А потом-то оказалось, что одна дырка, и в одну дырку, и в грудь, получается, вот тут. Бычак кирип чыкканын көргөндө эле тура калып, экөөнүн ортосуна жаттым, бычакты колум кучактап эле хотела отбить его нож. Ана жердин үстүнө жаттым, под ним, получается, в середину так легла, колум ножун ары түртүп атсам, этот коердүү ножду или я выбила, в общем, нож этот в воду упал. А ножду мен карап, вот миллисекунды вот это все происходит, он посмотрел тоже суга чыккан ножун. На меня карап туруп, колун алып туруп чуркады, машинага отуруп алып кетти. Я ее этот поднимайся, все, он ушел деп кыйкырып эметип атсам, у нее уже сил нету, она 2-3 вздоха сделала, депчи. И при мне она глаза закрыла, өзүн чытап койду такыр. А я все надеялась, что она только сознание потеряла деп. Артынан мындай чыгып, аны плечинен алып, мынтип сүйрөп чыгарып, в это время таксист уже подбежал, кыйкырып, тигинже карап, он уже отъезжает, получается. Что делать не знает, короче. Я тут кричу ее, просыпайся, не спи, только не засыпай, пожалуйста, опять. Он говорит, я подгоню машину, да, побежал обратно. Побежал и бери таскать келатып, отъезжает, смотрю, номер его читаю, отворачиваюсь, хотя не могу запомнить. 2-3 раза читаю номер и не могу это запомнить. И вот даже, получается, 13А деген запомнила, вроде бы 63 в конце было. А вчера следователь говорит, что у него вообще другой номер ДТА. Пятерка, Бэшка, получается, БМВ марки машина. Серебристого цвета, и спереди, сзади все окна затонированы. Анда сүйрөп көтөрө албайм, она уже весь свой этот читап койду совсем эле. Он чуть-чуть подъехал, шашып подъехал, получается, и бензобагын трубасынын астында он этот трубу прорвало, получается, он об камень или не знаю что. Көтөрүп салдык, получается, он помог чуть-чуть. Мага чейин келди го таксимен. На заднее сиденье салдык ее, салсак, он бегает, астынан этот бензин агып, не могли завести машину, получается. Алмага кырып, я не знаю, что делать, смотрю, мактан еще алып келатканда перед тем, я увидела, он вон там проехал, машина. На большой скорости мактан машина проехала, көрүп калдым да, значит. Вот потом этот, он начал кричать, позови на помощь ТС, махта, кыйкырып атабыз, никто не слышит. Вон там где-то сад есть, что ли, там женщину силуэт увидела, там вдалеке, она с коляской там шла. Я кричу изо всех сил, она что-то остановилась, думала, поможет или позвонит, или прибежит, что-то, я не знаю. Постояла, посмотрела и дальше пошла. Ну, получается, я вон там уже не знала, кричала, помогите, никого нету. Вот этот же есть дом, вот где стены. Туда к воротам подбежала, там смотрю, машина стоит у них во дворе. Джипенок маленький, серебристого цвета машина.
Я кричала, стучалась в ворота. Она пока сначала из окна посмотрела, кто это, да шашпай, блин. Потом бутунгиеп, а что случилось, да шашпай, чыгып, начала расспрашивать 2 часа, кто, что сделал, случилось. А потом в конце говорит, я не умею водить машину. А кто умеет, его нету, говорит, дома. И пошла до паны, чуркап кеттим, он кричит, түртпөйсүң машинаны, түртпөйсүң деп. Он что-то прикрутил или привязал, я не знаю, все равно бензин агып атканда. И вон там, получается, ары түрттүк машинаны, бери түрттүк, от алып кайра өчүп калат, И получается, бир от алганда, он говорит, на ходу сразу прыгай до машины, да, что-то өчүп калат деп. На ходу секирдим, получается, и он говорила же, где как бы саживали или ее как. Башка машинага выехали, там маршрутка, люди отказываются, там, у меня это, у меня то, да. Люди, помогите, да. И пожилой мужчина, там у него машина была, он согласился довести ее до больницы. По дороге едем, я говорю, может, до города десем. Пожилой таксист, он говорит, у меня с документами не все в порядке, я не могу до города дойти. Я говорю, давайте поближе тогда в больницу куда-нибудь десем. Хорошо, я знаю, да, получается, он довез до Воронцовки. Медпунктка барсак, там калитка закрыта была. Бакушавушка чуркадым, мен артынан чуркадым, барып стучались, никого нет. Там, получается, уже здание на артында, там одна женщина была, и говорит, сегодня они не работают, никого нету. Кайра обратно прибежали, и люди там уже подошли, сказали, вот тут же рядом есть Воронцовка, санаториум, там могут быть врачи, да. Мы туда подъехали, получается, прям центральное здание, Ичинечен Гирдик. Гриб, у входа там женщина вот эта, которая приемная, да, вот, регистрацию где. Она сказала, что врач может на 4-м этаже. Да. Я туда на 4-й побежала, людей было мало, не знаю, кричала, потом по чуть-чуть начали люди выходить, там в халате ходили, начали говорить, там врача сегодня нету, надо этого найти, туда-сюда. В общем, поняла, что пока не помогут, толку нет, что врача нету. Спустилась на 1-й этаж, там уже люди все окружили ее. И одна женщина заднюю дверь открыла, как бы ее осматривала, она в халате была, поняла, что она медсестра. Она ее осматривала и сказала, что уже все. И как бы я говорю, нет, не все. И пожилой таксист тоже говорит, все уже все. И как бы люди тоже сказали, все лучше сразу. Рядом есть ПОМ Воронцовки, туда езжайте, да. Бул иш боюнча тергөө иши Аламдин райондук ички иштер бөлүмүнүн ага тергөөчүсү Мирбек Сыдыковго тапшырылган. Бул иш боюнча 2012 жылдын ушул жылдын 10-июлунда Аламдин районунун Таш Төбө айылына караштуу айылдык милиция бөлүмчөсүнө Абдиева Анаранын сөөгү алынып келген. Ошол эле күнү Кыргыз Республикасынын Кылмыш иши кодексинин 97 статьясынын 2-бөлүмүнүн 6-жана 10-пунктуна көрсөтүлгөн кылмыш иш козголуп, айыпкер Назаркулов камап алынды. Азыркы учурда СИЗОдо отурат. Баардыгын айтып берип, мындан ары ошо тергөө иштери жүрөт азыркы учурда. Күнөөсүн мойнуна алып атабы? Күнөөсүн толугу менен мойнуна алып болгондой ушундай алып келет. Ал эми окуянын курмандыгы болгон каарманыбыздын жездеси тергөө иштерине кемчиликтер болуп жатканын айтып берди. Иштер боюнча айтканда мына бул жерде болуптур. Именно ошо баланы жана Тимурду алып барып кечинде чечиндирип бүт кийимдерин караганда, следователь көз караганбыз кийимин караганда, шымында ушул эменин тактары бар болчу. Ушу кызыл топурактын именно кызыл топурактан. Жердин баары кызыл топурак эмес. Эми бул жерге следовательдер ошондо оперлер келгенде азыр мен жөнөкөй эле атып кыдырып карап чыктым. Ал жерде өзүнүн чекен тамекилери бар экен. Ал жерде азыр именно, по-моему, элем тамек чекчи окшойт. Эми тааныштардан сураса да чыгат. Ал жерде именно бул көпкө чейин кыйналган бул иши. Же болбосо балдызым деле ошол жерден качып чуркаса деле качып кетмек. Ал жерде бир киши эмес, жерден салып кетип баратканда 2 киши болчу атат. Ал жерден көргөн билгендерим бар айтып атышты. Чогуу кошо түшүп келатып балдызым
сен түшүп калса зыян тийбесин деп чүрүп калган кыз, зыяны тийбесин деген ой менен чүрүп калган кыз деле калды жерде кассирчи экөө келаткан байди. Бирок аны чүрүп калган, сен түшүп калчы деп. Эми ушул жерде элем тамекинин немелери жатат көбүрөөк. Именно ушул жерде турган. Ал жерде карап көрсөңүз, эми жөнөкөй адам фильтр тамекини ким чыгарып, мына көрдүңүзбү элем тамекилерди. Канчасы чыккан иштери. Элем тамекинин иштери көрдүңүздөрбү, элем тамеки. Ичинде фильтрлерин специально суруп салган, көрдүңүзбү? Мынауну карап көргүлө. Мынауну эми силер карап көрсөңүз ушуларман тактап карабайсызбы? Бул жагын карасаңыз көрдүңүзбү? Бул жагын караңыз. Буга действительно эле наша чекен фильтрлерин чыгарып алыпчы. Карабайсызбы, фильтрлерди эмнеге чыгарып салат? Элем тамекиники. Именно элем тамеки. Бул бир эле тамекини, бир эле наша чекен эмес. Бул жерге отуруп алып, кыйнап, буту колун байлап алып эле мындайча айтканда. Наша чегип кыйнап отурганда зордоп элечи. Бул тарапка эмнеге алып келет? Бул тарапта көрүп атасыңар өзүңөр. Ийин жер. Элден алыс, үстүнөн мүрзө турат. Эгер артынан берки кичүү балзым келип калбаганда байкем бул безбеси пропавшая болуп, жагы жок болмок беле да бир далайга чейин. Бирок моюнда тактар бар ушул жерде байланган, бул эмне болгон. Балдыздын куру шортигин куру эмнеге чечилген? Курду эмнеге чечкен? Тагыл турган курду. Значит, байлаган. Бул бир кишинин колунан келе турган нерсе эмес. Бая койду деле же болбосо малды жандыкты деле союп атсаң тыбырчылайт, буту колун байлап койсоң дагычы. Бул колун жанагы сөөгүнүн ичине жеткизетилгенден кийин, значит, бул жерде да бир экөө кеткен, тигил жерден салып кеткенде. Значит, экөө байлаган айда. Бул кыйналган саат 12:30-1ден баштап саат 4-5ке чейин эмне кылышты, кыйналды канчалык. Колдорунда порезтери бар. Чоң-чоң келген ба, сөөгүнүн ичине жеткен. Бул кансырап уже балзыма деле кыйнап деле бычак сайбаса деле өзү деле жан бермей экен байкуш. Ошого чейин канча дады билбейм өзү арак бул кыз. Бүгүнкү күнү бул иш боюнча тергөө иштери уланып жатат. Ал эми бул ишке шектүү деп кармалган Тимур Назаркулов өз күнөөсүн мойнуна алып, бул жөн эле кокустук болуп калды деп кылган ишине өкүнүп жаткан учуру. Окуя кандай болду? Жөн эле отуп коеюн деген. Алышайын болуп кетти. Акчабайсыз ошол. Жаныңарда ким бар эле ошол? Ушул жолу. Жалгыз эле? Ушул жолу. Кылган ишиңе өкүнөсүң? Шуну кандай состояние болду? Кылган ишиң көп үмүттөнөсүң, сезген жоксуң, сен учакка үмүттөнүп. Жана сообщениеде Рус деген ким болгон? Ким? Рус, братан. Братан. Кандайча? Жаныңарда эле ошо смс өзүңөр эле жазгансыңар да. Ал эми байкуш атени эмне кылсын? Көз жаш төгүп мончоктой кызын жоктогондон башка арга жок деңизчи. Бул иш акыр аягына чыгып, мындай окуя эч кимдин башына түшпөсүн. Кылмышкер өз жазасын татыктуу алса дейт Рахим Абдиев. Менин суроонарым эле бул өкмөттөн, мамлекеттен суроонарым ушунчалык айванчы эле жазасын берсе, өкмөттүн болгон чегине мындан артык өлтүрүү же мындан артык бир мындай эме болбосо бурмалабаса деген эле оюм. Бурмалабай эле ушул болгон чегине жазасын берсе. Канаты сынган куштун баласынан ажырап сыздаган ата-эненин көз жашын ким токтото алат? Албетте эч ким. Көкүрөктө жашаган ый, муң, заар түбөлүк жашай берет. Мына замандаш бир үй бүлө талкаланды. Баягы эле кызганыч көрө албастык бирин темир тор артына алып барса, бирин о дүйнө алып барып тынды.